Atası менен аларчага эс алууга кеткен 8 жашар кыздын сөөгү табылды. Маалыматта жеткинчектин жансыз денесин куткаруучулар суудан саат 16:20 чамасында таап, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Эскерте кетсек 41 жаштагы Жаран өзүнүн 8 жаштагы кызы менен 3 августта эс алууга чыгып кеткен. Бирок көп өтпөй алар менен байланышууга мүмкүн болбой калган. Издөө жарыяланып, кечээ эртең менен эркек кишинин сөөгүн суудан табышкан. Ал эми жеткинчекти издөөгө өзгөчө кырдаалдар жана İçki İşler Ministerliğinin kızmatkerlerinden tışkarı ıhtiyarçılar dağı tartılgan bolçu. Ысык көлдүн Бостери айылындагы Золотой ЕПСке эс алуу жайында 23 жаштагы жигит каза болду. Анын жакындары сабалгандыгын айтууда, бирок милиция талмасы кармап көз жумган деген версияны билдирген. Талас облусунун тургуну болгон агасы видео кайрылуу жасап, 6 августка караган түнү иниси достору менен пляждагы барда отурганда жанындагы 7-8 бала менен пикир келишпестик жаралып сабалгандыгын айтты. Алган жаратынан улам ошол жерде каза болгон. Мындан улам ошол окуяны видеого тартып калгандар болсо жөнөтүүнү суранды. Милицияга барса ининер эпилепсиясы бар экенин, тилин жутуп алгандан улам каза болгондугун айтышкан. Ошол эле учурда каза болгон жигиттин достору дагы прокуратура жана башка бийлик жетекчилерине кайрылып, тергөөнү калыс жүргүзүүнү өтүнүштү. Алар досунун сабалганын көргөн күүлөр бар экендигин белгилеген. Ал эми Ысык Көл облустук милициясы маркумдун денесин караган учурда эч кандай күч колдонуунун изи көрүнбөгөндүгүн билдирди. Ысык Көл райондук милицияга тез жардам кызматынан 6 августта таңга маал саат 5:10 маалымат түшкөн. Жеринде Бостери айылдык милиция бөлүмүнүн ыкчам тергөө тобу барган. Маркум келинчеги жана классташтары менен эс алууга келгенин аныкталган. Бир классташынын айтымында болжол менен саат 23:30 чамасында көл жээгиндеги барда отурушкан. Ошол учурда белгисиз адамдар менен чатакташа кеткен. Кийинчерээк анын бардын ары жагынан эс учун жоготкон абалда табышкан. Ошол учурда өзүн медик катары тааныштырган эс алуучулардын бири келип, жардам көрсөтүүгө аракет кылган деп айтылат маалыматта. Милиция жардамга келген Жаран Ош облусунун 23 жаштагы тургуну экендигин аныктап, аны дагы суракка чакырган. Ал көйүнүн айтуусу боюнча көл жээгинде сейилдеп жүрүп, болжол менен саат 5 чамасында бирөө жардам сурап жатканын уккан. Анан келип эс учун жоготкон жигит тилин жутуп алганын көрүп, карышып калган жагын ача баштаган. Бул учурда тез жардамдын кызматкерлери келген, бирок жигиттин өзүнө келтирүү аракеттеринин натыйжасы болгон эмес. Өлүмүн себептерин аныктоо үчүн Ысык Көл райондук милициясы тергөө кызматы тарабынан соттук медициналык экспертиза дайындалды. Анын жыйынтыгы боюнча чечим кабыл алынат деп айтылат маалыматта. Ошондой эле Ысык Көл милициясы социалдык тармактарда балдардын мушташып жаткан видеосу бул окуяга тиешелүү эмес дегенин белгиледи. Өтүндөр өзүн эпилепсиясы кармап койгон дейт. Ал инисти биз эпилепсиясы болсо, ар жак бир жак болсо биз мойнубуз калмакпыз. Анын өзү спортсмен бала болчу, эч кандай эпилепсия эчтекеси жок болчу. Анан булар билбейм кандай немеде айтып атат булар. Ишти эртерээк жаап коюшайын деп атабы? Биз аны эч түшүнө албай койдук. Анан силерде ошо видеолор болсо, бери жанына дос балдар жана салган балдарды түрүнөн көрсөк тааныйбыз дейт. 5 августта Бостеридеги Золотой песок эс алуу жайында парашют кулаган. Анда видеодо парашюттун 2 адам болгонун көрүүгө болот. Жабырлануучулардын бири эс учун жоготуп, бири мурдунан жаракат алган. Жабырлануучуларды тез жардам кызматы алып кеткен. Буга чейин Ысык Көлдүн Чолпон Ата шаарында 23-июлда суу оюн зоо кызматын көрсөткөн моторлуу кайыктын айдоочусу көлдүн үстүндө жүргөн таблетка баллонун сүйрүп бара жатып, теплоходко урунган. Анда 3 адам жабыркап, 2 каза болгон. Бишкек менен Чүйдөгү 10 медициналык мекеме Япониядан заманбап жабдууларды алат. Бул турасында парламенттин маалымат кызматынан билдиришти. Жогорку кеңештин депутаты Талайбек Масайбиров Чүй облустук ооруканасында болуп, анда ЖЭК агенттигинин Кыргызстандагы туруктуу өкүлү менен жолуккан. Анда буга чейинки кол коюлган меморандумдун алкагында 7,5 миллион долларга саламаттыкты сактоо тармагында заманбап диагностикалык жабдууларды гранттык негизде берүү талкууланган. Япониядан келген адистер Бишкек шаарындагы жана Чүй облусунун 10 бейтапкананы кыдырып, зарыл болгон медициналык жабдуулардын тизмесин түзүшкөн. Заманбап жабдуулар толугу менен 2024 жылдын аягы, 2025 жылдын башында келиши күтүлүүдө. Мындан сырткары Япония өкмөтү быйыл адам ресурстарын өнүктүрүү үчүн стипендиялык программа долбоорунун алкагында Кыргызстанга кайтарымсыз 2,260,000 доллар каражат бөлүп берери айтылды. Ал каражат кадрларды даярдоого жана мамлекеттер ортосундагы эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүгө жумшалмакчы.
7-8 августа туруксуз абар айына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоолу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертет. Министрлик жарандарды жана мекемелердин ишканаларды, уюмдарды коопсуздук үчүн арыктарды суу өткөрүү түтүктөрүн жана ошондой эле дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш-чараларын жүргүзүүгө чакырат.